Туугандар, ассалам алейкум, балбандар. Жалал Абадтан ушу тору атты тартып көрсөтөбүз, туугандар. Өзүнүн басымында бассынчы, өзүнүн басымында кана. Өзүнүн басымында бассынчы. Жалал Абадта, туугандар, Благовещенкада. Ушул ат чогуу да, туугандар, мына. Түз баса берсинчи. Түз баса бер. Кана. Өзүнүн басымында бассынчы, зорголобой. Бери бастырып кой, болду. Аттын басканын көргүлө, туугандар, мына. Басканын көрсөтөйүн. Аксабайт, нетпейт. Кадам таштаганы жакшы. Болду, келе бер, балбан, кана. Ушул ат боюнча, туугандар, сиздерге толук маалымат беребиз. Аттын баарын көрсөтөбүз, айтып беребиз. Балбан, барсыңбы, тынчсыңбы? Тынч, өзүңүз келгиле Жалал Абадка, Благовещенкага. Атты пулдайбыз. Атты пулдайбыз. Аттын жашын айтайын, чекеден. Аттын жашы 6 жаш. 6 жаш. 3 асы. 3 асы. Жазга 4 асы болот. Улакка гарантия, кудай кааласа. Улакка гарантия. Үйүрү аттын. Үйүрү бар. Үйүрү да бар. Аттын бою канча чыгат экен, бою? Бою 1.60. 1.60, а? Бу ата теги каяктан ат? Ата теги ушу таза Карабайыр. Таза Карабайыр. Жылкылардан. Өзүбүздүкүлөрдөн, а? Болду, анда шере туруп тур мына. Мен кашы көзүн бир тартып көрсөтөйүн, туугандар. Ушул мына кашы көзү. Көкүрөктөргө сөз жок экен бирок, туугандар, мына. Көкүрөктөрдү көрүлө. Казыктар жоон. Туяктары кеңири, жакшы экен. Бияка бурчу, балбан. Топчул ат. Топчул ат деген топко күчтүү барат деген муну. Каалаган жерге барып алып көрсөңүз болот. Ушундай тур, болду, ушундай тур. Туугандар, мен казыктарын көрсөтөйүн сиздерге мына. Туяктарын көрсөтөйүн. Ишиген, неткен, башка болгон жери жок. Балбан, түз секин бастырып койчу. Арт жагынан мына сорларын, чаткаяктарын байкайлычы мына. Туугандар. Бери бастырып кой. Бастыр бер, бастыр бер, бастыр бер, бастыр бер. Ушул ат, тууган. Кана бир бассынчы, шабуулдап бир бассынчы, көрөлүчү кана. Баскан турганы жайында экен, туугандар, мына. Кайта бер, кайта бер ошол жерден. Кана бир өткүзчү. Ат жаныбар мына. Атка баа берилет, туугандар, мына. Кайта бер, кайта бер, болду. Келе берчи, келе берчи кана. Аттын озу кандай, балбан? Аттын озу жеңил. Жеңилби? Оңго солго мындай бурулсунчу кана. Ушул жерден буруло берсинчи. Болду, болду, болду. Так. Так дейм ушул жерге. Аттын чачтыгын, ичкен жегенин айтайынбы? Ичкен жегени жакшы. Өтө жоош ат. Тебип себеби? Жок. Бала чакага, аял кишиге жакшыбы? Өтө жаш. Аял кишилер да караса болот, жаш балдар да караса болот. Жакшы экен. Аттын тобу тайын. Тайын. Чабып көрө алабызбы, кудай кааласа? Кудай кааласа. Чабып көрүп, салып көрүп, туугандар, мына аттын турган турпатын көрүлө, мына көкүрөк башын көрүлө, туугандар. Дагы келип дагы көрүлө, туугандар, дагы жакшы ат издегендер. Бул эми ушул өрөөндөгү жакшы аттардын бириси. Ушул тегеректеги. Ушул тегеректеги жакшы аттардын бири. Пулун айтайын, жабыштырып, битке жакыныраак кылып. Пулун эми сатпайт элек, эле жок сатып атабыз. Тыйын керек болуп калды. Тыйын керек. 4200 деп атабыз. 4200, а, туугандар. 4200 доллар сомго 355 миң ушундай болуп калат экен, туугандар, а? 355 миң кем болобу? Эми ал жагын сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз эми. Варианттар жокпу, бир башка атка, машина сачнеге? Жок, андай нерсе. Акча керек, э? Акча керек бизге. Нары бери бастырып коюш менен аяктайры, туугандар. 4200 доллар, туугандар, долларга. 355 миң болуп калат экен. Кайта бер, балбан, ошол жерден. Ушул тору ат, туугандар, мына. Келип, улакка салып көрүп, тобун көрүп аласыңар, кудай буюрса. Ушул жакын ортодо мына бүгүн деле улак экен, эртең бүрсү күнү чоң жыйын бар жерде, кудай буюрса. Балбан, аттын жараганын айтчы бир, чоң улактардан кайсы улактарга жарады бир? Чоң улактарга, көп эле улактарга жарап атат. Чоң жыйындарга жарап атабы бул? Жыйындарга жарайт. Же орто улактардын атыбы? Жок, чоң жыйындарга жарайт. Чоң жыйындарга жарап жүргөн ат, а? Ошондой, туугандар, мына. Көкүрөк башы бар жогу топ келишкен ат. Ушул палбанга чалып, сурап, билип, соодалаша бересиздер. Тынч болла, бар болосуз. Палбан жакшы сатып алат да.